Ассалому алейкум, Багыт ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 30 сентябрь 2023 жыл. Биз Ош шаарындагы мөмө жемиш базарындабыз. Буга чейинки видеодо комментарийга картошка, сабиздин бааларын билип берчи деп суранган экен. Ошодон баштайын деп турабыз. Эгерде сиздерге дагы ушундай суроо талаптар болсо, комментарийга жаза кетсеңиздер, сөзсүз түрдө аткарабыз. Пияздын тазалангандары 17 сомдон, оптомго 17 сом. Тазаланбагандар 16 сом экен. Тазалана элек булар, ошон үчүн 16 сом. Эң майдасы 13 сом, пияздын эң майдасы 13. Айдаркенин сабызы 21 сомдон сатты, 21 сом оптомго. Кызыл перец 21 сомдон сатылды, бүтүп баары кетти. 21, 25 сомдон сатылды помидордун чоңу. Ошо жипти бер. 25. Ошону. Түшкөн алманын чоңу 18 сомдон сатылды, 18 сом. 24 сомдон берип атат жерге түшкөн алманын чоңу, 24. Халмионун курмасы 70 сом, 70. Алайдын картошкасы. Мынанын канча? 16 сомдон, средний 16 сомдон берилип атат, чоңдору 25 сом. Алайдын картошкасы. 1 кило черяларың барбы? Баса 25 сом килограмм. О, машина туруп. 25. Капустанын чоңдору 70 сом, 70. Бадыран 38 сом. 995 сом болду. Гүл капуста 120 сом килограмм. 120. 120 сом килограмм. Бул бадыргындар 35тен килограмм, 35. Баклажандар 25 сом килограммы. Банан 3500, коробка 3500. 250 сом. Курсусун берсин го. Бунусу 240 сом. Кирпсон среднийи 20 сомдон сатылды, средний кирпсон. Жаратандын чоңу 26 сомдон. Мына ал жаратандын чоңу 26дан кетти ушулар. Жанатан алманын чоңу 37 сомдон сатылды, оптомго 37ден кетти баары. Ушунун майдасы 20дан берилди, мындар 20дан. Көк алманын чоңу 36 сомдон сатылды, эки коробка 36 сом. 150 сомдон берип атат, 150 сом чоңу. Ысык көлдүн мына экен. Кирпсон 40 сомдон сатылды, 40 сом. 65 сом сатылды салат эгердин чоңу. 55 сом сатылды ушул кирпсон. Бир апарып. Кирип сонун чоңу 55. Сенатан алманын чоңу 28 сомдон сатылды. 28.